BBC үдүрбүсүндө подкаст уктуруусун угуп жатасыздар. Сиздер менен кайрадан мен Кубат Чекиров. Украинада шаршембиде тиги учак кыйрап бала бакчанын жанына кулап, кеминде 18 адам курман болгону кабарланууда. Анын ичинде ички иштер министри, орун басары жана мамлекеттик катчы дагы бар. Президент Зеленский курман болгон ички иштер министри менен анын кесиптештерин Украинанын чыныгы мекенчил уулдары деп атады. Ал эми премьер-министр Денис Шмыгал бул өтө чоң жоготуу деп айтты. Кырсыктын себеби айтыла элек. Денис Монастырский is the most senior Ukrainian official to BBC кабарчысы Дени Эберхарттын жиберген кабарына караганда, Денис Монастырский согуш башталгандан бери Украинада курман болгон эң чоң кызмат адамы. Билими боюнча юрист болгону 18 ай ички иштер министри болуп иштеди. Ал бул кызматка салыштырмалуу алганда жашыраак эле кезинде 41 жашында Зеленскийдин партиясынан депутат болгондон кийин дайындалды. Россиянын февралда кол салышы анын ролун өзгөрттү. Ички иштер министрлиги полиция менен авариялык куткаруу иштерин гана карабай, ошондой эле согушка активдүү катышып жаткан улуттук гвардияны жана чек ара кызматын да башкарып жатты. Украина президентинин өкүлүнүн айтымында министрдин тиги учагы согуш жүрүп жаткан зонага бараткан жолдо кулады. Анын күтүүсү өлүмү согуш убагындагы өкмөттө өтө чоң жоготуу. Анын ордун Зеленский тез арада толукташы керек. Бул BBC дүрбүсүндө подкаст уктуруусу болду.